Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен анын Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Премьер-министр Абылгазиевтин диплому жасалмабы? Бул тууралуу Айбек Хакимов аттуу жаран өзүнүн Facebook баракчасына Абылгазиевтин диплому жөнүндө жазды. Бул туурасында ал: «Кызыкчылык үчүн премьер-министрдин биографиясын окуп, абдан кызыктуу фактыны таптым. Биографиясында көрсөтүлгөндөй, Абылгазиев 1997 жылы Кыргызстан эл аралык университетинин экономика жана бизнес факультетин бүтүрүптүр. 1997 жылы болсо 1993 жылы ачылган окуу жайдын биринчи бүтүрүүчүлөрү бүткөн. Мен ошол аталган окуу жайдын экономика жана бизнес факультетине кабыл алынган алгачкы 60 студенттин арасында болчумун. Староста катары баарын аты фамилиясынан бери билем. Абылгазиев студенттердин арасында болгон эмес. Мен бир нече курсташтарымдан тактап чыктым, алар дагы Абылгазиевти билишпейт экен. Сырттан окуу бөлүмүндө да окуп аптыр. Кызык, Абылгазиев КУ дипломун кантип алган? Бирок таң калыштын деле кереги жок. Биздин өлкөдө баарысы мүмкүн деп жазды. Жек көрүндү болгон Жумабеков менен Икрамовту бир да партия кошпойбу? Байма-бай тилинен чалынган Дастан Жумабеков менен Тазабек Икрамов уялып да калышпайт экен. Экөөнүн сабатсыздыгына элибиз тоюп бүткөн. Жогорку кеңештин да беделине шек келтиришкен. Жыйынтыгында эрчишкен эки дос кайсы партияга кирбесин коомчулук каршылык көрсөтөрү, добуш салбай коюшары алдырттан айтылууда. Андыктан абройлуу саясий күчтөр Жумабеков менен Икрамовту кошпой коюшабы. Парламентке өтө турган партиялар арканды алыс ыргытышары белгилүү деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. Жыргалбек Турускулов өкмөт күнү-түнү эс алуусуз иштеди. Ошондуктан Абылгазиев эс алып өзүнө келип алсын. Келгиле жөн эле шашыла бербейли, ал тергөө үчүн эмгек үргүүсүн алды деп жазып жатышканы туура эмес деп ойлойм деген пикирин Республика Атажурт фракциясынын лидери Жыргалбек Турускулов премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиевтен кыска мөөнөттүү эмгек үргүүсү тууралуу билдирди. Депутаттын пикиринде айтылып жана жазылып жаткандар чындык эмес. Ал 3 күндүк эмгек үргүүсүн алды деп жазышты. Эмгек кодексі бойынша ал үргүү ала алат. Биздин өкмөт 2 айдан бери дем алышсыз күнү-түнү коронавирус пандемиясы менен күрөшүүдө. Менимче болгон маселе эс алып өзүнө келип анан ишин улантышы керек. Бул менин пикирим, деди Турускулов. Эгерде ал тергөөгө тоскоол болбойн деп четсе, анда ал убактылуу ишинен кетиши керек болчу деп кошумчалады депутат, деп жазат Абал Чекит КЖ сайты. Хирургтардын атасы Мамбет Мамакеев Гиннес рекордтор китебине кирди. Кыргыз эл баатыры медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев узакка созулган карьерасынан улам Гиннестин рекордтор китебине кирди. Бул тууралуу китептин расмий сайтында айтылат. Хирургтун эң узакка созулган карьерасы 67 жыл 181 күндү түзөт. Бул көрсөткүч Бишкектик Мамакеев Мамбет Мамакеевичке таандык, деп жазат анда. Мамбет Мамакеев 1927 жылы 1 октябрда Ысык Көл облусуна караштуу Аксуу районундагы Керегеташ айылында туулган. Ал Кыргызстандагы медициналык академияны бүтүргөн. Ал 67 жылдык иш тажрыйбасында 30 миңге чукул операция жасаган. 2004 жылы Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. СССРдин Жогорку Кеңешинин 4-чү чакырылышынын, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2-чү чакырылышынын депутаты. Кыргыз Республикасынын хирургиялык коомдор ассоциациясынын президенти, деп жазат Репортер Чекит КЖ сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Пандемиядан кийин экономиканы калыбына келтирүү боюнча өкмөттүн так программасы жоктугуна коомчулук эчактан бери сын айтып келатат. Жакында ошол боштукту толтуруу максатында депутат Каныбек Иманалиев парламентке антикризистик план киргизилгени белгилүү болду. Анда депутат кыйынчылыктан чыгуунун бир канча жолун келтирген. Мисалы, Манас Сава майданын, чет өлкөнүн жарандарына жер тиркелерин, Кумтөрдү, Кочкордогу ЖЭСКени, Сандыкты сатууну жана Арсланбапты эркин экономикалык зонага айландырууну сунуштаган. Мамлекеттин болгон быдырын сатуу менен кризистен чыгарууну көздөгөн мындай антикризистик программа эмнени сата койсок деп алаканын ушалап тургандарга табылгыс экени талашсыз.
Хиязы Иманалиев Сагымбек Момбековтын қақшы қаралашқан «Сат-сат» деген ырын түз түшіні алған оқшойт деп жазат Майдан Чекет Кейджи сайты. Ақылбек Жапаров қанти уақтанат. Бай манаптарды кулакка тартууга аракет улангандан улануда Сыймык Жапикеев Куанычбек Жумалиевтин чирей баштаган элиткалары менен асабняктарын айта салды эле, анын жолун жолдоочулар четтен чыгышты. Кезек Акылбек Жапаровка келген окшойт. Акыркы учурда премьер-министр болууга нечен жылдан бери даярданган депутаттын куроосуна таш ыргыды. Бишкектин чок ортосунда жайгашкан Дамас мейманканасы Акылбек Жапаровка таандык экени белгиленип, ушул убакка чейин мамлекеттик кызматта келаткан адам мынча байлыкты кайдан тапты деген суроо узатылды. Мейманкана балким башка адамдын атына катталгандыр, бирок анын Жапаровтукы экени баарыбызга беш колдой белгилүү деп айтышты. Ушундай боло берсе, жакын арада бай манаптардын бири калбай жакырга айланып, алардын жакындары байып чыга келишет ко деп жазат Багыт Чекит Кейджи сайты. Сиздин бир туугандарыңызды биз санаган жокпуз. Чиновник Канат Исаевке каттуу жооп берди. Жогорку кеңештин Кыргызстан парламенттик фракциясынын жыйынында депутат Канат Исаев менен Бишкек эркин экономикалык аймактын башкы директору Дүйшөн Ирсалиев кайым айтыша кетишти. Эл өкүлүнүн айтымында Дүйшөн Ирсалиевтин бир тууганы Бишкекте жакшы орунда иштейт. Депутаттын сынынан Ирсалиев төмөндөгүдөй жооп берди. Сиздин бир туугандарыңызды биз деле санаган жокпуз. Кайым айтышта Канат Исаев анын кол астында иштеген бир туугандары жок экенин эскертти. Айтып атасыз, мен тууганым, ооба, бирок ал деген чоң эле кызматта эмес, снабжение иштеп атасыз да. Эми бүгүндө Кыргызстанда ошо снабжениестин баары ошонун баары чечип атпайбы, ошол айтып атканыңыз. Сиздин бир туугандарыңызды биз деле санаган жокпуз да эми аны. Эми алар менин кол астында иштебейт, мен бир туугандарым, мен. Тиги бул служба эмес. Имею право. Хорошо, бүгүн барып өлтөтөбүз эмне болот? Жок, мен сизге тиги дагы жолу айтып атам, мен бир туугандарым менин кол астында иштебейт. Ошо тиги спорго берип кеттиң, мындай суроо жооп койтулу. Жок, суроо жооп болгондо Алмаз Батырбекович, биякта мындай да, мамлекеттик өкмөт, вице премьер, государственное учреждение по уставу является Бишкек СЭС. Генеральный директор родного брата делает снабженцем и говорит, в этом нет ничего зазорного. И я вот просто подытожив свои вопросы, я хочу сказать, что, во-первых, Генеральная дирекция СЭС имеет возможность пополнять государственный бюджет минимум 50-100 миллионов сомов. Правительство самоустранилось от контроля за деятельностью СЭС. Правительству надо поручить оптимизировать штатное расписание, капитальные вложения, другие расходы. И я вообще предлагаю депутаттар суроверсин, мен аянда өзүм сөзүм айтып коеюн. Рахмат. Москвада карантин коронавирустун вакцинасы табылмайынча созулат. Москва шаарында COVID-19 пандемиясынан улам коюлган чектөөлөрдү илдеттин вакцинасы табылмайынча улана бермекчи. Бул тууралуу шаар мэри Сергей Собянин маалымдады. Мэрдин айтымында чектөө чаралары коронавирустун вакцинасы табылмайынча созулмакчы. Ошондой эле шаар мэри май айында вирустан каза тапкандардын саны мындан ары да өсөрүн болжолдоду. Өзүн сактоо режими санитардык чектөөлөр вакцина чыккыча созулат. Күн сайын 2-3 миңден оору жуктурган учурларды каттап жатабыз. Ооруканага жаткырууну азайтканыбыз менен оор абалдагы бейтаптар көбөйүүдө, дейт Собянин деп жазат Фабула Чекит Кейджи сайты. Өзбекстандагы дамбанын жарылышына жырткыч балыктар себеп болушу мүмкүн. Өзбекстандын мамлекеттик коопсуздук кызматы Сардоба суу сактагычындагы дамбанын жарылышы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кырсыктын себеби катары бир нече версияны караштырууда. Бул тууралуу тергөө менен жакындан таанышкан ташкенттик аткаминерлердин бири кабарлады. Анын айтымында версиялардын бирине ылайык дамбанын бузулушуна суу сактагычта багылган жырткыч балыктар себеп болушу мүмкүн. Кылмыш ишинин алкагында суракка чакырылган жарандардын бири тергөөчүлөр андан суу сактагычтагы жырткыч балыктар анын ичинде жаян балыгы тууралуу сурашканын билдирүүдө. Сардоба суу сактоо дирекциясынын өкүлү анда балык багылганын ырастап, бирок кырсыкка балыктар себеп болушу ыктымал деген версияны четке какты. Сардоба суу сактагычынын дамбасы 1 майдын таңында жарылып кетип, Өзбекстандын жана коңшу Казакстандын бир нече районун суу каптаган. Бул аймактардан 70 миңге жакын тургун эвакуацияланып, 6 киши мерт болгон деп жазат элдик медиа порталы.
Алеми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган ооздон жаңылган турбайт Тазабек Икрамовдун жоруктары аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Билсеңер буга чейин карабайт билеңер. Карасаңар анда бүгүн караш керек. Болду, кайра-кайра чыгылы өзүңөрдүн эмиңер качат этип өрбөгүлө көп. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттарына элдин сыны көп. Эл өкүлдөрүнүн мындай сындарга кабылышына Тазабек Икрамовдун салымы чоң. Ал парламентке келгенден тартып мыйзам жазуу жагынан элге таанылбай, эки сөздүн башын бириктире албай көпчүлүктүн шакабасына кабылып келет. Арда ушундай бир ар кандай чакырууктар болуп жатат да. Анан биз Кыргызстан кичинекей шаар. Кичинекей шаар. Икрамов 1998-2000 жылдары Дене тарбия жана спорт институтунун Жалал Абаддагы филиалында окутуучу болуп иштеген. 2 жылдык эмгеги үчүн Билим берүү министрлиги тарабынан билим берүүнүн мыктысы сыйлыгы ыйгарылган. Ал арада 40 жыл иштеп наамга аржыбаган мугалимдер анын сыйлык алышына нааразы болушкан. Тиешелүү комитеттин сунушу болгон, комиссия ошол чечимди кабыл алган. Тазабек Икрамов парламентте көчө тилинде гана сүйлөп койбостон ачууланып кесиптештери менен жакалашканга чейин барган учурлары болгон. Экмет Журакбаевич. Саордолуңуздар. Депутаттык коомчулук чет тилдерине тили келбей такалып жатат деп келишкен. Бирок жада калса эне тилиндеги сөздөрдү да айта албаганы ырасталууда. Гомес жөнүндө. Икрамов көпчүлүк учурларда тартынып кетеби айтор министрлердин же тиешелүү өкмөт мүчөлөрүнүн атын билбей мукактанып калмай жайы бар. Гүлбара айым сиз жогорку сотто мыйзам менен бул жерде отурасыз. Жогорку соттун айымы 2020 жылдын 23 мартындагы номер 182 токтому баяндамачы Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басы министри Жунушалы Кашкаров Стаханович, сөз баяндамачы урматтуу орун басары келген бул жерде Кенжекул Исламбек. Саясат талдоочулардын баамында азыркы парламенттин айрым мүчөлөрүнүн саватсыз болуп жатышы бир гана Тазабек Икрамовго окшош депутаттардан эмес, партия лидерлери кат сабатына карабастан депутаттыкка алып келип жатышын катачылык деп сыпатташат. Атайлап эмес, бул баягы ошол сөз тааныш эмес болуп калып, анан кийин ушундай катачылык кетирип алдыбы деп ойлогом. Атай жасалбагандай болчу. Анан кийинчерээк жана тексттерди окуганда мындай байкалды да, бир аз деңгээли төмөн депутаттар дагы ошо парламентте бар экендиги байкалып атат. Себептен де текстти мындай мектепте 7-8 класстын балдарындай кылып окугандар болуп атат да. Саясатыбыздын деңгээлинин белгиси да болгондо дагы бул адамдар кеп бул адамдарда эмес терең карасакчы, бул адамдарды алып келгендер да кайсы саясатчылар кайсы эреже менен ушул шайлоо мыйзамын түзүп жана ушундай курамды топтоп жана ушундай деңгээлге алып келишти. Бул аябай чоң маселе. Адамчысы жанагы сөз жазганын айтып уяласың деп бияка кетип алды. Эми ошондо келсе дагы бир өзүнө достойный мындайраак бир илими бар, билими бар, анан кийин бир элге таасири бар келбейби? Депутат сени келип алып эле жетерди, бюджеттен акча жеп эле отурган жакшыбы? Билимсиздер келбеш керек. Билимдүү, ишти билген, элди колдогон кишилер келиш керек. Муну ошонун эмес аркасы менен биз мына начар ушул акыбага жетип атабыз. Эмне деп көп десем депутаттар ошондой жана 120 депутат деп атасыз. 120 бизге көп да. Араздагы депутаттар 3-чү класстын деңгээлиндегидей билими жок. Кагазды окуй албайт. Бир сөздү кошуп сүйлөй албайт. Ассамблея деген сөздү кошо албайт, берки сөздөрү кошо албайт. Вице-спикерлер
жана аял киши фамилиясын билбейт, малды окуй албайт. Берген нерсени окуй алышпайт. Бир жыл иштеп, отличник образования деген наамы бар дейт го. А биз убакта 30-40 жыл иштеш керек эле. Ошо отличник образования алыш үчүнчү. Ал бир жыл иштеп эле эми ар кимдин көзүнө. Айтылар ушундай жогорку кеңеш, ушундай парламент акыркысы болсо, экинчи мындай болбосун деп ойлойм да. Жогорку кеңешке талапкерлердин 10%дан кем эмесин жогорку юридикалык, финансылык, экономикалык билими бар адистиги боюнча 15 жылдан кем эмес иштеген адамдар, илимдин кандидаты жана доктору даражасындагы окумуштуулар түзүшү керек деген мыйзам долбоору сунушталган. Эгерде бул мыйзам колдоо тапса, көчө тилинде сүйлөбөгөн, кат сабаты жоюлган эл өкүлдөрү келип калаары бышык. Сапар Акунбеков, Айбек Мамараимов, 7-чи канал, Бишкек. Мыйзамсыз айлык алып олтурушат, жооп беришсен, закон жазбаса, элге пайдалуу иш жасабаса, элдин проблемаларын көтөрүп өкмөткө айтпаса, олтуруп алып кнопка басып жан баккан депутаттар айлык алганы мыйзамсыз болот. Депутат деген эл башы болгондон кийин билимдүү болуш керек да, уят чындыгында. Оозу кыйшык болсо да байдын уулу сүйлөсүн деген кыргыз парламенти аман болсун. Чириген байлыгы бар, бирок акылы, сабаты, намысы жок эки жүздүү мамлекетти элди тоноп жегенди гана билген маңкурттар заманы. Сабатсыз спикер болсо, анан депутаттар сабаттуу болмок беле. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.